Эртең журналисттерге барып аткан ал жана провокаторлор, биздин оппоненттер. Мисалы, мына мен кечээ күнү көрдүм, Алмазбек Атамбаевдин машинесин аткылабадыбы, эки бала аткылап аткан, ал өзүнүн охраналары болуп чыкты. Ал ошондой жасап, сценарий кылып жасап, анан биздин кишилерге жаманатты кылып көрсөтүш үчүн атайы жасалган иш чара болчу. Ал өзүнүн жакындары болуп чыкты. Эми элестетиңиз, таламан тал тушунда күндүз бети башы ачык анан аткылап атпайбы. Демек, башка редакцияга келгендер башка деп эсептейсиз. Экинчи. Эртең журналисттерге барып аткан ал жана провокаторлор, биздин оппоненттер. Мисалы, мына мен кечээ күнү көрдүм, Алмазбек Атамбаевдин машинесин аткылабадыбы, эки бала аткылап аткан, ал өзүнүн охраналары болуп чыкты. Ал ошондой жасап, сценарий кылып жасап, анан биздин кишилерге жаманатты кылып көрсөтүш үчүн атайы жасалган иш чара болчу. Ал өзүнүн жакындары болуп чыкты. Эми элестетиңиз, таламан тал тушунда күндүз бети башы ачык анан аткылап атпайбы. Демек, башка редакцияга келгендер башка деп эсептейсиз. Экинчи.